Кыргыз-тажик чекарасында казылган окоптор кайра көмүлдү. Кече Кыргыз-тажик чекарасына жакын Каттатус аймагында Тажикстандын чекарачылары тарабынан казылган окоптор боюнча эки тараптуу жолугушуу өттү. Көкташ айылынын төрт көчө аймагындагы жолугушууга Баткен районунун акими, Тажикстандын Согде облусуна караштуу Исфара районунун акими жана эки тараптын күч түзүмдөрүнүн жетекчилери келишти. Анда чек арага жакын аймакта казылган окопторду кайра көмүү маселеси каралып, окоптор ошол замат көмүлдү. Тараптар суга тусууга байланыштуу маселени дагы талкууга алды. Суга тусуусу Самаркандек жана Ак Татыр айылдарына тажик айылдары аркылуу өткөн сугат каналдары аркылуу берилет. Ушундай эле суу көйгөйү Исфара районунун Чорку жана Ходжа Алоо айылдарында дагы пайда болгон. Мамлекеттик администрациядан билдиришкендей, бул маселе боюнча дагы келишимдер түзүлгөн. Кыргызстанда 13 августка карата коронавирус дагы 468 адамды аныкталды. Бул тууралуу коронавируска каршы республикалык штаб билдирди. Бишкек шаарында 262, Ош шаарында 3, Чүй облусунда 72, Ош облусунда 12, Талас облусунда 8, Нарын облусунда 12, Ысык Көл облусунда 37, Жалал Абад облусунда 37, Баткен облусунда 25 адамдан илдет табылды. Ал эми бир суткада 646 адам илдеттен сакайып чыкты. Сутка ичинде COVID-19 илдетинен өлкө боюнча 7 бейтап каза тапты. Бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан 2283 бейтап, амбулатордук түрдө 3668 адам дарыланууда. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 171238 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 161000 адам айыгып чыкса, 2433 адам каза тапты. Кыргызстанда акыркы 24 саатта коронавируска каршы 26991 адам эмдөөдөн өттү. Бул туурасында республикалык штаб билдирди. Маалыматка караганда анын ичинен 8556 адам эмдөөнүн биринчи компонентин, 18000 адам экинчи компонентин алды. Өлкө боюнча жалпы 806547 адам эмдөө алган, анын ичинен 571656 адам биринчи доза менен 234891 адам экинчи дозасы менен эмделди. Кече Ысык Көл биосфералык аймагынын дирекциясы көлдүн жээген таштандыдан жана балык кармоочу торлордон тазалоо иштерин жүргүздү. Маалыматка караганда иш-чара Тоң районунун Агөлөң участогунда Таза Ысык Көл коомдук фондунун суучулдары жана Ысык Көл мамлекеттик коргоонун мергенчилери менен бирге өткөрүлгөн. Натыйжада көлдүн түйүнөн ар кандай узундуктагы 64 даана балык кармоочу торлор чогултулду. Бардык чогултулган торлор жарактан чыгарылып, Балыкчы шаарынын таштандысына ыргытылды. Мындай биргелешкен иш-чаралар Ысык Көлдө жыл сайын туристтик мезгил аяктаганга чейин өткөрүлөт. Түркиянын Кара Деңиз жээгиндеги провинциялардагы селден 17 адам каза тапты. Бул туурасында өлкө президенти Реджеп Тайып Эрдоган Telegram канал аркылуу билдирди. Учурда жаратылыш кырсыгы болгон аймакта издөө куткаруу иштери уланууда. Кастамону, Синоп жана Бартин провинцияларында болгон селдин кесепетинен каза болгон 17 жарандын жакындарына өлкө президенти көңүл айтты. Буга чейин табигый кырсыктын кесепетинен 600 адам эвакуация болуп, 300 калктуу пункт электр жарыксыз калгандыгы айтылган. Ошондой эле Кастамону провинциясындагы Бозкурт шаарында бир катар көп кабаттуу үйлөр ураган, учурда куткаруу иштери жүрүүдө.